Assalamu алейкум достор, кандайсыздар? Көптөн бери эфир кайрадан кылбай калдык сиздер үчүн. Анткени бизде Түркияда экзамен учуру болчу. Ана экзамен учурунда аябай бизде баардык нерсени таштап коюп ошол жака кирип кетүүгө туура келет. Анан кайрадан сиздер менен бул көпчүлүк бурс программалар боюнча, стипендиялык программалар боюнча, тил үйрөнүү боюнча суроолор болуп аткан. Анан өзүбүздүн бир аз болсо дагы үйрөнгөн нерселерибизден бөлүшүп кетели деп чечтик. Эң негизгиси азыркы учурда Түркия стипендиялык программасына онлайн кабыл алуу жүрүп жаткан учуру. Азыркы учурда көпчүлүк студенттер ошол бурсалык стипендиялык бурсалык программага тапшырам деп, бирок өздөрүн 100% ошол жака өтөм деп эсептешип алып, анан өтпөй калганда аябай үмүттөрү сынып калат да. Мына ошондуктан ал программа бул сиздерди эч качан эч ким 100% кепилдик менен өткөрбөйт. Болгону шансыңыздардан, аракетиңиздерден, анан туура толтурсаңыздар, сөзсүз түрдө өтүүгө шансыңыздар бар болот. Эгер сиздер анкетаны туура толтура албасаңыздар, анда сиздердин шансыңыздар жок десек болот. Мына ошондуктан эгер анкетаны туура толтурганды билбесеңиздер, анда толтурганын билген адамдарга жардам сураңыздар. Алар дагы балким биз сыяктуу кандайдыр бир комиссия услугасы менен толтуруп беришет. Анан экинчиси бул Дианет бурсалары программасы, Дианет стипендиялык программасы. Бул Дианет стипендиялык программасы болсо, сиздерди диний багытта окууңуздар үчүн стипендия берет, учак билетиңиздерди алып берет. Жана жатакана ушул Түркия бурсалары сыяктуу эле камсыздаган нерселерди камсыздап берет. Бир өзгөчө жери Түркия бурсаларына караганда көбүрөөк стипендия берет, бирок ал жерде жатакана менен камсыздабайт. Ошонун акчасын өзүңүздөр төлөйсүздөр. Диний багыт боюнча, теология багыт боюнча, ошол сыяктуу ислам окуу, Куран жаттоо, хафыздык деген багыттарда окусаңыздар болот. Дианет бурсалуу программасы дагы дүйнө жүзүндөгү 180 өлкөдөн окуучуларды алат. Катышсаңыздар болот. Анкетасы толтуруудагы алардын дагы Түркия бурсалары сыяктуу эле анкетаны толтурасыздар. Тил үйрөнүү багытында аябай эле көптөгөн андай мындай деген жолдорун деле айтпайм. Болгону бир нерсени айтуу керек. Бизде деген эме деген нерсе бар. Күн сайын жасалчу нерсени кайталап жасай берүү бул ошол адамдын үйрөнүшүнө алып келет. Мисалы биз тил үйрөнүп жатканда же башка бир нерсени үйрөнүп жатканда же бир нерсеге алышууну каалап жатканда биз аны күн сайын кайталайбыз. Мына ошонун себебинде биздин мээбизде ошол нерсе отуруп калат. Мисалы биз аябай коркуп кеткенде, мисалы кыйкырганда апа деп беребиз. Эмнеге? Анткени биз апа деген сөздү жаштыгыбыздан бери кайталай берип, ал биздин мээбизге отурукташып калган. Мына ошондуктан бул апа деген сөздү коркутканда же ыйлаганда ошол сөзсүз түрдө айтабыз. Бул себеби неде? Бул адамдын мээсине отурукташып калган. Мен дагы көптөгөн сөздөрдү жаттай албай кыйналып берем, бирок аны кайталоонун натыйжасында сөзсүз түрдө менин мээме отуруп калгандыгын сезем. Мына ошондуктан бул дагы кайталоо схемасы дагы аябай сиздерге жардам берет. Дагы да болсо кыскача видеолор тартканга аракет кылам. Азырынча экзамендер аяктап, биртке өзүбүз мээбизди эс алдырып, өзүбүздүн сабактарыбызды кылып атабыз. Урматтуу достор, Түркияга окууга келген аракет кылыңыздар. Деги эле Түркияда мүмкүнчүлүк болсо сыртта окууга аракет кылыңыздар. Бул дагы сиздердин көз карашыңыздардын өсүшүнө, акылыңыздардын өсүшүнө жардам берет. Көрүшкөнчө.